Assalamu alaikum, урматтуу мусулмандар. Өтө шашылыш кабар. Баягы темирди ысыгында чап дегендей, бир көйгөйдүн темири аябай ысып калыптыр. Убагында чаппасам, эртең же бир сааттан кийин кеч болуп калат. Демек, акыры кыяматка жакын ушул шурууну мончокту кесип салсаң канчалык тез күйүлүп калат. Ошончолук тездикте бузукучулук, жаман арам нерселер, адамдардын азгыруулар ушундай тез келет деген данышмандардын сөзү бар. Андыктан видеомду кыска кылайын, WhatsApp башкаларга батуу үчүн. Мына азыркы видеону көрүңүздөр, андан кийин сөзүбүздү улантабыз. Акырга чейин көрөбүз. Саламатсыздарбы, группадагы айымдар. Мен мына кече күнү 2 местага катталып, бүгүн финишимди алдым. 5000 сом. Ишеничтүү экен, кириңиздер, ойноңуздар. Анеке кыздар, бүгүн мен фиништеримди алдым. Мен Тажигүл боломун. 600 сом менен катталып 5000 акчалай алдым. Кыздар, манеке чындык экен, ойногула, уткула. Бүгүн 21 жыл 12 май күнү алдым. Кыздар, 5000 акча алдым. 2 жолу кайра түшүп 4400 сом акчалай колума тийди. Манеке чындык экен, ойногула кыздар. Бул алдабайт экен. Манеке чындык оюн. Мынакей эжелер, мен бүгүн финишимди алдым. Ойлонбой эле кирип иштей бергиле. Жалаң 100 сомдук экен, 2500 сом алдым. 300 сом менен катталып 2500 сомдун ээси болуп калдым. Иштей бергиле, коркпой. Саламатсыздарбы эжекелер, кандайсыздар? Мен Жаркын, мына 5000 сом акчамды алдым. Мен астыма жазылган кыздарга чоң рахмат. Асел админге чоң рахмат. Мына демек барыңыздарга түшүнүктүү болду окшойт. WhatsApp группаларда мына ушундай оюндар уюштурулган. Жакшынакай кылып ат койгон. Күчтүү айымдар, алга айымдар, ийгиликтүү айымдар, жана башка ашар жолу менен бири-бирин колдоо деп аялдарды ушундай бир оюнга тартууда. Эми бул шарияттын көз карашы менен караганда түздөн түз арам. Мен дароо эле фатва берем. Себеби бул жерде процент болуп атат. 300 сом салып туруп, 310 сом алган чакта дагы ошол 10 сому арам. Процент болуп атпайбы? Бул жерде 300 сом салып, 2500 сом алып атат. Бул деген 9 эсе көп. Бул арам. Экинчиден бул кумар. Жана казиного каршы чыкпадыкпы? Казино болбойт, эркектердин баары ошол жака башын тыгып алат, анан баардык нерсени сатып ийет деген. Ошону эле бул электронный онлайн варианты. Мындайча айтканда, аялдар эмне эркектер калып аялдар ушундай казиного окшош оюнду ойноп кетиш керекпи деген маселе да. Мындай да, казинодон барып туруп 100 сом саласың, 1000 сом утуп алсам деп аракет кыласың да. Бул жерде дагы 300 сом салып, 2500 сом утуп алайын деген оюн бул арам. Экинчиден, 3 классын эмес, 2 классын математика китебиге ушул маселени салып көрсөң дагы, мындай акылы бар кичине гана бир эсеп китепти билген киши түшүнөт. Кантип эле 300 сом салып 2500 сомду бизге берип атат деп ойлонбойбу ушул айымдар? Эсептейбиз. 100 кишиден группа түзсүн, 100 аял чогулду. Ар бири 300 сомдон ошол реквизитке салды. Ошол уюштурган адамда 30.000 сом акча түштү. Убада боюнча ошол 30.000ден 25.000-ини ошол 100 адамдын эң астыңкы 10 адамга берди. 25.000 сом кетти. Анан 5.000 сом өзүнө калды 30.000ден. 30.000 макулага пайда болуп калсын уюштурган киши катары. 90 киши ал жакта дагы 2.500 сом үмүт кылып калып кетип атпайбы? 90 киши. 90 кишиге 2.500 бергенде билесизби канча сом болот? 225.000 сом болот. Эми бул уюштурган киши аларга каяктан таап берет анча акчаны? Мен бул группага катталдым. 2 жолу бирөөлөр мени кошту, ушул бир нерсе айтсын ушул молдоке деп. Мен сурадым, офисиңер барбы? Жок, офис жок. Эч офис жөнүндө сүйлөбөйт. Ким буну уюштуруучусу? Бир айымдын атын айтат, айтпай эле коеюн. Өзүңүздөр тактап алсаңыздар болот. Офиси жок, юридический адреси жок. Бул оюнду уюштурууга бир документ жок. Жөн эле банктан бир шот ачкандаган, давай, салгыла деп отурат бирөө. 90 киши
2,5 миң сомдон үмүт кылып отурат. Макул, жанагы 10 кишиге берди дедик го. 25 миң сомду аларга берди. 2,5 миң сомдон алды. Алар анан ушинтип видео тартып, мына мен 2,5 миң сом алдым, ойногула кыздар, ойногула айымдар деп кызыктырып дагы 100 адамды не кылып койсун, кызыктырып койсун. Алар эртеси күнү дагы бир группа ачсын. Ал жерден дагы 30 миң сом бул кишиге түшсүн, уюштуруучуга. Анан бул киши дагы 25 миң сомду дагы 10 кишиге берсин. Дагы 90 киши нар жактан. Кечеги 90 киши, 180 киши чогулуп калды. 2,5 миң сом ала албаган. Не алым казынасы жок да, андай болсо жөн эле бере бербейби акчаны? 300 сом албай эле. Эми 180 кишиге ал 450 миң акча бериш керек. 5 миң доллардан көбүрөөк. 2 күндө эле ал киши 5 миң долларга же 450 миң сомго элди алдай береби? Муну артынан түшүш керек. ККМБ каякты карап отурат дегендей. Прокуратура бар, финполиция бар эле, жоюлуп кетти. Ким буга тиешелүү? Ушундай мошенничество болобу, жана башка болобу, буну текшерип изилдеп чыгыш керек, кимдер уюштуруп атат. Аялдар канчалык мындай капа болосуздар? Ушуга кантип алданып атасыздар? Кандай логика менен ушуга акча салып атасыздар? Мен шарияттын негизинде айтам, бул арам. Эми өкмөт ошол тиешелүү органдар дагы өзүнүн тиешелүү сөздөрүн айтып, изилдеп, муну артынан түшүп тыйыш керек мындай нерсени. Болбойт бул. Анан мына Ош базарда, Дордой базарда акча алмаштырган жерлер, адменкалар. Күнү түнү адамдарды алдайт. Кемпир чалдар барат. Ай балам, мына 100 долларды мага байдалат берип кой деп берет. Макул эне деп алат. 8400 сом бериш керек бүгүнкү күнү. Ал алдап 7400 сом берет. Анан бул эсептейт. 7400 сом экен балам десе, аз бекен деп алат кайра. Эсептейт. Эсептеп атканда астынан 1 миң 2 миң сомду алып коет. Ооба эжек эчирес. Дейт, аны тияктан 1000 сомду кошот. Мына 8400 сом болду. 8400 сом болду деп колуна берет. Кошту деп ойлоп алып кетет. Базарга барып караса 2 миң сом жок. Кайра келет. Анан ал жерден не болот? Тиги базардан жоготуп алдың, бар жогол деп кууп жиберет. Мен ошо орто жаштагы 40 жаштагы киши мени 2 жолу ошентип алданга аракет кылды. Негизи барбайт элем, мен шашылыш болуп калып ошол жерге кире калдым. Ушундайларды мына микрофонду көрүп атасыз го, ушуга окшогон, топчуга окшогон камералар бар. Милиция органдары билесиздер. Эми молда болуп туруп сиздерге чекистердин ишини дагы үйрөтүш керекпи? Ушундай камераларды коюп, бир аксакалдарды, кемпирлерди, бир 10 кишини базарларга 100 доллардан берип туруп жибериңиз эле, бир күндө сизге 20 факт чогултуп келет. Раз кармап туруп 10 миң доллар мойнуна иштарап салып туруп, жанагы немесини алып салыш керек, ошол жерден жаап салыш керек. Болду, бүгүнөн кийин сен иштебейсиң. Үлгү болсун, Кыргызстандын бүт баарына көрсөтүш керек. Кимде ким акча алмаштырган жерден 1 сом алдай турган болсо, мынча штраф, ал иштебейт өмүр боюга. Лицензиясын алып салыш керек. Только банктардан алмаштыр деп коюш керек. Качанга чейин карапайым эл алданып жүрө берет ошого шылуундарга, ошого урууларга. Арам да бул, кыпкызыл арам. Bir gün ошол урдаган акчасы, ошол 1000 сом урдап калды бир аксакал кемпирден, чалдан, бир кишиден. Ошол бир дарысына, бир авариясына, же бир үйүнүн күйүп кетүүсүнө, же бир баласынын бирдекесине чыгып кетет, жукпайт ал. Арам бул. Аллахтын бул дүйнөдө болбосо, акыретте азабын чегет. Урматтуу Камшыбек Кыдыршаевич, мен сизге кайрылам. Бир группа түзүңүз. Кандай бир 10 кишиден түшкөн, аябай такшалган чекистерди, аябай жакшы, имандуу, жакшы жигиттерди түзүңүз. Анти-мошенничество, мошенниктерге каршы бир группа болсун. Мына Россияда бир Решала деген эме бар. YouTube'дан карасаңыздар, ушундай бир программа бар. Ал жерде Влад Чижов деген бир жигит өзү ушундай бир группа түзгөн дагы. Кимде ким ошондой бирөөгө алданса, телефонун алдырып коет, квартирасын алдырып коет, банк системасынан алданат, ошого звонок кылат, ал маалыматты толук алат. Анан кийин өзүнүн актерлору менен, өзүнүн аппаратурасы менен, послушка дейби, камера, микрофон, камера, бүт баары менен ал ошонун артынан түшөт. Барып эле сен эмнеге мындай кылдың деп кармабайт аларды. Анан бирөөнү ошолорго байланыштырып, ошол менен ойнотуп, ошолорго эме кылып, связь кылат. Анан даана ошол алдап аткан жеринен бул камерага тартып туруп, анан кийин андан төлөтүп алат. Мына ушундай бир 10 киши Кыргызстанга, аз эле 10 киши, кайсы жерде ким алданса ошолорго түз телефондон чалсын. Алар дароо ошонун артынан түшсүн. Биринчи муфтияттан бирөөсү не кылсын, ушул иш арамбы?
ооба арам деп чечим чыгара турган болсо, мисалы үчүн кандай болбосун, бир оюн ойнотту, же бир нерсени сатам деди, же бир нерсе лотерея ойнотту, жана башка жанагы телефондогудай оюндар, дароо аларды кармаш керек. Даана ошону фактыны далилдеп туруп, кармап туруп, анан кийин аларды жазасын бериш керек. Мына ушундай иштерди кыла башташ керек. Майда бирок маанилүү булар. Карапайым эл качангаcha алданып жүрө берет. Анан урматтуу айымдар, жанагы телефондогу 300 сом салып, 2,5 миң сом алам деп аракет кылып аткан айымдар, сиздер түздөн түз алданып атасыздар. Ким жооп берет ага? Мындайда 300 сом салдың, анан бербей койсо, эми 300 сомдун артынан түшөмбү? Уят. Ким менен соттошом, кимге арызданам? Баягы бизде баткенде бир сөз бар, көргө кирсин деп коет. Көргө кирсин. Анын артынан түшпөй эле коелу. 300 сом үчүн да ызы чукулуп отурам деп кала бересиздер. Ага окшогон 1000 адам, 100 миң адам чогулгандыр азыр ошол группаларда. Кандай бир эркек киши кирип туруп ошого кой алданып атасыңар деп айтып кое албайт. Буга биз имамдар жооп беребиз кыямат күнү, элиң ушунчалык WhatsApp'тан алданып атканда эмне үчүн билип туруп айтпадыңар деп. Бүгүнкү күндүн органдары жооп берет. Тийиш керек мунун баарына. Караңыздар айымдар. Бүгүнкү күнү баягы кошелек, сом, же бир банковский карточка ачтыңыз, анын номерлери бар, коду бар. Мына ушул нерселерди өзүңүздөн башка эч кимге жибербеңиз, тууганыңызга да жибербеңиз. Паспортуңузду сурап атат ошол группада. Телефон номериңизди сурап атат. Анан реквизитиңизди сурап атат. Керек болсо сиз ошончолук 300 сом салып, 2,5 миң сом алат экен деп алданып атканыңыздан кийин сиз жөн эле алданып каласыз ага. Эже сизге түшпөй жатат, мына карточкаңыздын сүрөтүн жибериңиз, кодун да жибериңиз десе, сиз секретный кодтудан жиберип кое бересиз. Анан ошол жерден анан жанагы хакерлер тазалап коет банкыңыздын бардыгын. Тазалап коет. Мына ошон үчүн урматтуу туугандар, урматтуу жаштар, кимдин апасы, эжеси, жеңеси, кайненеси ушундай группаларга катталган болсо дароо кайтарыңыздар. Анан буну тиги органдар текшерсин, башка кылсын, мунун аягына чыгып, буну тыйып салсын. Кыргызстанда лотерея ойнотом деп, же кандай бир баягындай гиф дейбизби, жаштар бирдекелерди уюштуруп атат. Ошого окшогон оюн союндардын бардыгыны шариаттын негизинде фатвага бериңиздер. Арам дей турган болсо, элге зыян келтирсе, ущерб болсо, какшап жүргөндөр болсо, дароо түп тамыр менен жок кылыш керек. Мына ушундай арамга батып калганбыз. Карапайым эл майда арам нерселерге, исрап корчулукка, башка нерселерге батып калган. Ошол үчүн бизге береке болбойт. Мындай уюмдуулугубуз бар, ынтыгмабыз бар. Бирок ич ара тамагыбызды адалдашыбыз керек. Анан биздин дуабыз кабыл болот. Анан бизге Аллах Тааланын жардамы асмандан жана жерден келет. Арамдан тыйлыңыздар. Билесиздер, мен казино болобу, Бакай банк сөгүнүп чыгабы, гейлер болобу, маданияттын кызматкерлери бир жаман нерселерди тартабы, жаштар мурдун чукуйбу, жанагы TikTok деп неге кирип алып, ошолорго каршы катуу сөздөрүмдү айтам, капа болбойсуздар. Бул ачык айкын айтыш керек ушул нерсе. Темирди кызуусунда чаппасак эртең катып калат. Ушул видеону группаларга таркатыңыздар. WhatsApp'тан, Facebook'тан, YouTube'тан, Instagram'dan кайсы жерге колуңуз жесе, уруксат эч кандай бир авторский правасы жок эле тарката бериңиздер. Жеткириңиздер барына. Анан ушул бийлик тараптагы органдарга да жетсин, ушундай нерселерге карасын. Бизге мен буну көтөрбөйт элем. Мага 4 жерден, даже 5 жерден, Facebook'тан 2 жерден, WhatsApp'тан 3 жерден мага эмне кылды? Суроо келди. Апам ушуга катталып аптыр, кандай дейсиз? Эжем ушуга катталып аптыр, кандай дейсиз? Мен жөн эле оюмдан токуп эле чыгып аткан жерим жок буга. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алла Таала адал рызык берсин баарыбызга.